Нурлан Насиптин ажырашуу тууралуу жаңы клиби чыкты. Белгилүү эстрада ырчысы Нурлан Насип «Унутпа» аттуу ырына жакында эле клип тартырып, элдин сынына койду. Сүйүү тууралуу тартылган бул клипте профессионал артисттер аткарып, ырдын мазмунуна сюжети төп келген. Бул клипте ажырашкан жаштардын сүйүү баяны чагылдырылган. Клипти көргөндөр «Сүйүшкөндөр эки ажырым жолго түшпөсүнчү, Асель Кадырбекова менен Нурлан Насип жарашсын» дегендер лайк баскыла. «Нурлан менен Асель бактылуу болуп жашашсын, Нурлан, ишиңе ийгилик, үй бүлөңдү сактачы, эч кимди укпа» дегендей сүйүү, ажырашуу, кайгы муң тууралуу пикирлерди жазып калтырышты. 2 күн мурун YouTube каналына жүктөлгөн бул клип жарым миллионго чукул көрүүчү топтой алган. Ал эми ага пикир жазгандардын саны 1300гө жеткен. Булак Заман kg.